силер маалымат боюнча жанагы 9 өлүм кылмышын жашырган прокурор азыр күндө кайра прокурор болуп жендер аны иштеп жатты. Ооба, ал киши азыр Лелин райондук прокуратурада исполняющий обязанности помощника болуп иштеп атат. Мурзакадов. А мунун мыйзам бускан иштери далилденгенби? Далилденген. А генпрокурор эмне дейт буга? Генеральный прокуратуранын 134-чи приказы бар. Өздөрдүн приказы бар. Ошо приказдын негизинде ал жайылуу районунун кызматынан четтетилген. Эми кандай кылып колдонот прокурорлор? Каякка жиберет? Бул депутаттык комиссиянын иши эмес. Экинчи маселе, бүт Европа өлкөлөрүндө маданияты жетишкен өлкөлөрдө ушундай мамлекеттик укук коргоо органдары туура эмес түрмөгө отургузгандыгы үчүн временный содержание. Кийин моралдык, материалдык компенсация төлөш керек. Бизде ошондой төлөнгөн фактылар барбы? Жок. Үчүнчү маселе. Биз акыркы 10 жылда 4-5 жолу амнистия боюнча закон кабыл алдык. Бул канчалык деңгээлде кылмыштуулуктун азайышына түрткү берди жана амнистия болуп кайра түшкөндөр барбы? Урматтуу Каныбек Апаш, мен сизге эми бул сурооңузга бул бир мисалды келтирип койсом да сиздин бул сурооңузга. Эми амнистия мүмкүн бирөө жардам берер. Эми муну карасаңыздар 93 жылы түрмөдө 22 адам туберкулездон өлсө 2001 жылы 686 адам туберкулездон өлдү. 96 жылы түрмөгө сырттан 20 адам туберкулез менен ооруп келсе 2000 жылы 1311 адам заключенный гражданкадан түрмөгө туберкулез менен ооруп келди.